Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул таза кандуу конь заводдон келген тай сатылат, достор. Краснотуранский деген, Россиядан конь заводдон келген, достор. Жашы полторашка, жазга кунан чыкмак, кыргызча айтканда. Өң көк түстө, мына тавролору бар, достор. Документи, достор, азыр тайдыкы Бишкекте экен. Буюрса, Бишкектен кимди алса, алдырып, ошол жактан алып алдырып берет. Азыр айылда эмес экен. Ушу документин, достор, документи өзүнүкү, ал жагына буюрса жооп, документтери бар экен. Бастыр, айлантып, айлантып бастырчы. Бастыра бер. Жеп ичишине, достор, буту колуна буюрса тайга жооп. Жазга кунан чыкма. Минги боло элек. Өңүн көрүп турасыңар, көк түстө. Буту колуна, ден соолугуна, ичип жешине, документтерине, баардыгына жооп, достор. Тилекке каршы, бою да өлчөнбөптүр, азыр метр жок экен. WhatsApp'тан өлчөп жөнөтүшүп коет WhatsApp'тан, достор. Баазын да ээсинен сурап берем, азыр турган жери Аксыда. Көк жөн. Жаныбар. Ай, жаныбар. Өтө жакшы тай экен, достор. Башы дагы, көрдүңөр, элпек. Нокто менен да жүргөндө ойноп сүрүп, андай кылбайт экен. Кудай буюрса, мына жакшы минип, үйрөтүп, тарбия кылып, жакшы энчик ат кылып алсаңар болот, достор. Кыймылдары, чуркаштары өтө тез жылкы экен негизи. Достор, тайдын баазы 3000 доллар экен. Буюрса, келип көрсүн, жактырып, кичине жолуна дейт, өтүп берет экен, достор. Соодасы бар экен. 3000 доллар баа коюлду ушу өспүрүмгө. Жакса, байланышка чыга бересиңер.